Ассалому алейкум, туугандар, достор! Кудайым буюрса, дагы бир видео. Өзүң айдап жүргөн машинени видео обзор кыл дегенинен, мына, Кудай буюрса, өзүм айдап жүргөн машинени сиздерге көрсөтөм. Менин машинем DAF, Евро 6, 2020-жылкы, высокий кабина, 480 лошадиный сил, узундугу 18 метр, бийиктиги 4 метр, жаныга 2,5 метр болот. Машиненин ич жагын көрсөтөм, Кудай буюрса. Бак 800 литр солярка батат. Биякта суу койчу бачок, прицептер эски, Фертранстын прицептери эски баары. Биякта карманчик бар, ремень, керектүү жгут. Кээде тренировка кылып, ден соолук үчүн чуркап турабыз. Бул жака бут кийимди чечип, ичине киребиз. Мына, туугандар, сиздерге көрсөтө турган машинем ушул. Эки адам айдаганга молжолдонгон өзү. Бул болсо, бул жак экинчи этаж. Мен бияка кийимдерди салам, кийим, чемодандар салам. Бул болсо биринчи этаж, спальный. Мындай үч эмеси бар. Биякта самын памын керектүү, биякта кийим кече, биякта кофе, сахар, кашык машыктар. Могу ачып алып туруп, бияка чай ичсең болот, тамак самак тансаң. Биякта кружка салчу. Мынакей, туугандар, бияк болсо продукты салчу кухня, газ, казан, табак, чайнек. А бул болсо холодильник. Холодильник, бул термос салчу. Бияка термосту салып, ысык чай, ысык суу куюп коебуз, жолдо баратып чай ичкенге. Бул автономкасы бар. Например, кечинде автономка коюп туруп, 24 градуска коюп койсоң, 24 градусту кармай берет. Биякта печать, керектүү нерселер, ручка, планшет, дагы керектүү нерселер бияка коебуз. Биякта болсо документация, документтери, машиненин документтери, СМР, өзүмдүн документтерим полный бул жакта. А бул болсо тахограф. Биз ушул тахограф менен иштейбиз. Канча саат эс алдың, режим труд, отдых. 45 сааттык паузага токтогом, уже 47 саат болуптур. Мен эртеге эртең менен чыгып кетем. Бир жумада 88 саат 29 мүнөт айдапмын. Бир жумада 88 саат 29 мүнөт, эки жумада, жок, эки жумада 88 саат 29 мүнөт айдапмын. Биякта эки жумада максимум 90 саат айдаганга уруксат берилет. Мынакей, туугандар, ушул биз айдап, ушул жерде жашап, ушул жерде эс алып, эме кылчу машине ушул. Эгерде видео жаккан болсо, лайк басыңыздар, элдер менен бөлүшүңүздөр. Мен, Кудайым буюрса, дагы жакшы видеолор чыгарганга аракет кылам.